Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка биз 15 доллар акча салып алдык. Анан бул жерге кирсек, биз үчүн ачылды. VIP 2, 180 күн иштеп берет экен. 15 доллар салып алдык. Азыр бул жерди басып, задание аткарабыз. VIP 2де күнүнө 21% түшүп турат экен, 21,5% түшүп турат экен. Азыр, мынакей, 3 доллар 19 цент түштү. Бир эле задание аткарганга болот экен. Эми ушуну чыгарып көрөбүз. Withdraw ты басып, азыр ушул акчаны чыгарууга коебуз. Адрести Bybit биржасынан алып жатам. Мына, достор, 3 доллар 19 цент деп жаздык. Бул жерге USDT TRC20нын адресин койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Мынакей, успешно кетти. Акча түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча маалымат берип турайын. VIP 1 тарифинде 5 доллар салып, күнүнө 20% иштесеңиздер, VIP 2 тариф, биз алган тариф, 15 доллар салып, күнүнө 21,5% иштейт экенсиздер. VIP 3 тарифинде 80 доллар салсаңыздар, 22, почти 23 иштейт экенсиздер. VIP 4тө 258 доллар салсаңыздар, күнүнө почти 24%тен иштейт экенсиздер. VIP 5 бул 568 доллардан өйдө акча салсаңыздар, күнүнө 25% иштейт экенсиздер. Калган тарифтерди карап чыксаңыздар болот. VIP 12ге чейин бар экен. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана VIP 2 тарифин сатып алдык. 15 доллар салып, күнүнө 21% иштейт экенбиз. Биз 3 доллар 19 цент иштеп, чыгарууга койдук. Анан бул жакта көрсөтүп турат, мынакей, акчаны ушул биржалар аркылуу салып и ушул биржалар аркылуу чыгарып алсаңыздар болот. Анан бул жерде invest деген да бөлүм бар экен, достор. Инвестиция кылып да иштесеңиздер болот экен. Мынакей, бул жерде канча процент берери, бул жерде канча күн иштери, бул жерде канча доллардан акча саларыбыз жөнүндө жазылып турат. Ушуларды да карап чыксаңыздар болот. Анан бул сервис деген жерге кирсек, өзүнүн каналы бар экен, мынакей. Анан админ менен байланышсаңыздар болот экен. Ушундай, достор. Анан бул жерди басып, бул жерден адрес алып, ушул адрес аркылуу адам чакырып, дагы кошумча акча тапсаңыздар болот. Анан бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Мына, бул жер аркылуу дагы админ менен байланышсаңыздар болот. Деталь деген жерден канча доллар салганыбыз. Анан бул жерде 17ден 39 мүнөт өткөндө 3 доллар 19 цент чыгарганбыз. 3 доллар 19, анан 50 деп жазгам. Ошонун баардыгы биздин балансыбызга келип түштү 2024-жылы 07-ай 27си, 17ден 39 өткөндө. Акча автоматически эле түшөт экен, эч кандай комиссия кармабайт экен. Өзүңүздөр көргөндөй, ушул сайттан чыгарып алдык, достор. Бул сайтка акча салып гана иштей алабыз, акча салбай эч кандай иштей албайбыз. Ошондуктан акча салып иштеп жаткандан кийин риск бар экенин да унутпаңыздар. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Анан бул жерде өзүңүздөр көргөндөй, виптерди 5 доллардан өйдө алсак болот экен. Биз VIP 2 тарифин алып, 15 доллар салып, 3 доллар 19 цент иштеп чыгарып алдык. Акча автоматически түштү, без комиссия түшөт экен. Бирок ошентсе дагы бул жерде 180 күн иштейт деп жазылып турат. Ушунча күн иштейби, иштебейби, эч ким билбейт. Риск бар, рискке даярдап иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Тынч болуңуздар.